Өзүңүздөр билесиңер, паспорт боюнча, улутун жазбоо боюнча коомчулукта көп талкуулгон депутаттардын ойбоюна койбой өкмөт өзүн токтоо менен биометрический паспортка байланыштуу кылып туруп, улуттун баарын чипке киргизип койгон. Мен карап чыктым. Мыйзамын карап чыктык. Мыйзамда ошол бойдон, мурунку бойдон жазылып турат. Бирок өкмөттүн токтоо менен бул кирешке өзгөртүлгөн экен. Азыр протокол тапшырма берсеңиздер, мына бүгүнкү күндө коомчулукта кандай болуп атат? Ошонун негизинде улут өзгөрбөйт экен. Улутту алмаштырбайт экен. Адрести алмаштырса болот экен, үй сатып алат экен, турак жай сатып алат экен. Жанакы семейный положение дейт, женат, не женат, аны деле алмаштырат экен. Ал биометристе кала берсин, бирок улутун мурунку бойдон калтыруу боюнча тапшырма берсеңиздер. Коомчулукта ушундай бир сураныштар көп болуп атат. Бул башаламандык алып келип атат. Ошон үчүн Ашырбек Мойдунович, Дастанбек Артышбекович, баягы улутуң айтыгыз боюнча, токтомго өзгөртүү киргизүү боюнча мен протокол тапшырма берип атам. Ушуну эске алып койсоңуздар, чоң рахмат.